Спит агарга республика да промонтох шестого зонче тешелда самга алган. Ул адеси данкилган шутаржета табалган. Ама пир пиршелде вичуган жехтер шушек зе элезня сахстурган. Пюльха кайседа он бир ай арзанале агарга сине паста агарзне ики шарам хатеп испарбасте. Амды спит шутарсалган кезасана промона азахалде. Ана ул танглар на шошин снам пирканер пюльха баржеларга хасх министерство зе Роспотребнадзор устанзе паза спит он тогур курас шанкан. Пошелда на ВИЧ-инфицированных из ДНСАНа Азера был порган. Он торчил саназы, он пожищий был торчил порган. А на арт вообще пошелда ВИЧ-инфицированных из ДНСАНа Ишхати, Испарды. Ну, гайди был порган. Кёбезин по ВИЧ-инфицированных из ДНР Ахбан Харатас за Сайногорск город там пожищий Алтонжи кызы. Ола прайз Ахбанды халатас шутап жаткан кызылдардын арасында көбүзү наркоман болуп турганнар. ХКСЕ Хазнадагы агырык сени эң пөзүк шибирге эки субъект санына сагым кирбенче, ул регионарда бүн прайшон вичугун жыхасыныктыр иртерге керек. Республикада агырык имжилер зер айланган сонун усуну басласыгы спарадыр. Агырыгына өнүндө шибир кафес 44 частыр 9 пар пазы өгрөнчөткөн кызлар шуктырып алышалар. Оларны шуфта за тоза эмнерге керек. Бир жылда бир кезде 300 мың салковыдан 400 мыңга жетири курудылшы. Республикада вичугун жыктык эжеден түрен 180 баланын 11 агырык. Андыр үс бала эже пабыздан бер өдөк баскы жерден көз келген. Хорхстык шугун жыкты токтадыр эң түзүмлүк ондойлорунан бирси. Ол шонарызында шаардыклык 9 көп апарыргы. Вич инфекциядык агырык позуп ди кидин ушкпин жаназы хол хостра тарабинжа. Андан ар мен саганчам райкызы сизинзин аны кази аны холунда. Ол кызы наркотиктен айкаспас хажан ол пилер шарабас андамында хонорга анда да ол хазык болор. Россиядагы Олсанда ХКСЕ-дагы шуктагчыларга по неделеде ВИЧ чугун жыха сыныктыр теке паза адын менде иртебизер ондай берилчи. СПИД 19 курушчан кендер өнөтүн парырга керек шогул. Город аймактарда сыныктыр ирчан кабинеттер бар.